Садыр Жапаровты соттогон сот Жаңыл Мамбеталы жогорку соттун судьялыгына сунушталып, анын талапкерлигин жогорку кеңештин тармактык комитети колдоп, пленардык отурумдун кароосуна жөнөттү. Анын талапкерлигин кароо учурунда айрым депутаттар Садыр Жапаров боюнча чыгарган чечимин эсине салышты. Бирок Мамбеталы ал маселе боюнча чечим коллегиялык негизде кабыл алынганын айтты. Депутат Масалиев соттун чечиминде саясат жыттанып жатканы даана көрүнүп турганын айтып, ушундай өкүм чыгар деп ким буйрук бергенин сурады. Жаңыл Мамбеталы өз учурунда эч кандай буйрук берилбегенин айтып ишендирди. Ошондой эле Масалиев Жаңыл Мамбеталынын баласы да учурунда кылмыш жоопкерчилигине тартылганын айтып, ал эмне болгонуна кызыкты. Судья эми чындап эле 2013 жылы анын уулу Бектур Маматайыровко кылмыш иши козголгонун, бирок кылмыштын белгилери далилденбегендиктен башкы прокуратура ишти кыскартканын айтты. Белгилей кетсек, 2013 жылы Бектур Маматайыров экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын тергөөчүсү болуп турганда пара талап кылган деген шек менен УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан кармалган. Маалыматка ылайык, ал жеке ишкерден кылмыш жоопкерчилигине тартылбайсың деп 6000 доллар пара талап кылган. Ага карата опузалап пара талап кылуу боюнча кылмыш иши козголгон. Бүгүн Бишкекке Россиянын биринчи президенти Борис Эльциндин жубайы Наина Эльцина келди. Ал кыргыз Россия Славян университетинин 25 жылдык юбилейине карата келди. Бул тууралуу президенттик аппараттан маалымдашты. Экс биринчи айым Эльцина менен президент Сооронбай Жээнбеков жолукту. Мамлекет башчы Кыргызстанга жасаган визити үчүн жана Россия Федерациясынын биринчи президенти Борис Эльциндин ысымын алып жүргөн кыргыз Россия Славян университетинин 25 жылдык юбилейине катышып жаткандыгына байланыштуу ыраазычылык билдирди. Славян университети кыргыз Россия мамилесинин эң ийгиликтүү долбоорунун бири. Ушул жылдардын аралыгында окуу жай өзүнө жүктөлгөн жооптуу милдетти татыктуу аткарып, билим берүү жана элеми бирдиктүү мейкиндикти сактап, жаңы билим жана технологияларды алдыга жылдырууда. Сиздин колуңуздан бүгүн стипендия алчу студенттерге бул билим алууга кошумча дем берет деп баса белгиледи президент. Жээнбеков Наина Эльцинага Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын жыйнагын белек катары тартуулап, жазуучунун 90 жылдык арналган интеллектуалдардын эл аралык Ысык Көл форумуна катышууга чакырды. Бишкекте ымыркай сатуу боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында мыйзамсыз аборт жасаган деп шектелип акушер кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын кызматкери маалымат жыйында билдирди. Маалыматка караганда медик 32-33 жумалык, тагыраагы 8 айлык боюнда бар аялга аборт жасаган. Мындан улам ага мыйзамсыз бойдон түшүрүү боюнча кылмыш иши козголду. Ошондой эле бала сатуу фактысы боюнча дагы 3 кылмыш иши козголду. 5 адамга баш коргоо чарасы тандалып, 3-ү СИЗОго киргизилсе, 2-ү үй камагына чыгарылган. Буга чейин Ички иштер министрлигинин криминалдык милициясы бала сатууга шектелген гинекологдорду кармоо учурунда, алардын биринин унаасынын багажынан бойдон алынган ымыркайлардын сөөктөрү табылганын маалымдалган.